بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه أستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sözümdü, rayımdı, canım yerimdi Allah'tın isminden başlayımın. Dankto canım aktolurdu Allah talağına joldop. Жана Аллахтын тынчтык саламын сүйүктүү жол башчыбыз Пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга жолдоп, андан соң ар бир угарман жана көрөрманга Аллахтын тынчтык саламы менен саламдашам. Аллахтын баарыңыздарга тынчтыгы, рахматы, берекеси болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн сиздер менен сүйлөшүүчү кеп сөз текеберденүү жана өзүнө өзү суктануу момун ыймандуу пендеге жарашпайт деген маселе. Hakikatta Müslüman dini, İslam dini cek körgön jana Allah jananın süyüktüü elçisi Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizdi kaytargan amaldardan biri bu tekeberdenü jana adam özünü özü tan kalusu. Jaratkan Allah Taala özünün çınığı pendelerin sıfatını sıfattap, özü süygön pendelerinin sıfatını sıfattap Furkan suresinin 63. ayetinde mınday dep aytat: أستغفر الله وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Rahimdi bolgon Rahman Allah'tın pendelerin sıfatı alar yer betinde kiçipeyildik salavattuuluk menen tekeberlenbey jürüşöt deyt. Allah bu ayetinde özünün süyüktü pendelerin sıfatı alar hiç kaçan kerteybesten memmen sinebesten özlerin salavattu kiçipeyildik men alıp jürüşöt deyt Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de. Başka bir ayette Allah Taala tekever adamlardın kıyamattağı akıbetin eskertip mınday deyt: Estağzu billah la jarama enne Allaha ya'lemu ma yusirruna ve ma yu'linun. Allah Taala ar bir tekeverdin içine saktalgan sırların da açık cana aşkire jasagan ar bir işlerin de bilip durat. İnnehu la yuhibbul mustekbirin. Allah Taala tekeverlerdi, tekever sıfattu adamlardı hiç birin süybek deyit. Nahl suresinin 23. ayetinde. Başka bir ayette Allah Taala çınığında Allah Taala özünü tekever bolup Allah'a ibadet kılbagan pendelerin süybek cana alardı cakında tozok menen azaptayt degen ayatta келет. Süyüktü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özünün kuttu hadisinde mınday deyt: Allah Taala mana vahiy kılıp, ayan kılıp buyurdu. Emnene kiçi peyil boluğunu buyurdu. Ey Muhammed kiçi peyil bol dep Allah mana buyurdu. Birengör başka birengö tekeberdik kılbagla jana birengör başka birengörgö zulumduk kılbagla deyt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim jana İmam Tirmizi'de kelgen hadiste. İmam Tabarani özü keltirgen sahih hadiste Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday deyt: Ar bir adam başında, ar bir adamdın başında tizgin bolup al tizgindi Allah tarafından dayındalgan bir perişte tizginde başkarıp durat deyt. Pende kaçan Allah üçün özün kiçipeyil tutsa, Allah üçün özün salavattu tutsa, kiçipeyil tutsa, kiçipeyil bolup bu dünyada yaşasa, Allah da ala periştege aytat eken: Ey perişte, bul pendemdin martabasın, daracasın kötörgün deydiken. Alemi pende menmen sinip, adamlardı kemsetip, özün tekever alıp jürgön bolsa, Allah da ala aytat eken: Ey perişte, moğul pendenin daracasın, abroyun tömön, kadırın tömön dötkün деп айтат экен. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде айтат: Кимдин жүрөгүндө чаңчалык, кымынчалык бир текебердик болсо, ал бейишке кирбейт дейт Имам Муслимде келген куттуу хадисте. Урматтуу мусулман бир тууган, текебердик чоң текебердик ал жакта турсун, Пайгамбарыбыз бизди жүрөктө бир чаңчалык текебер болсо, текеберлик сыпат болсо да, ал бейишке кирбейт деп айтты. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem tekeverdin sıfatı mintip sıfattayt. Bir kişi memmensinip tekeverdenü maksatında
жүзүн өйдө көтөрүп, башын өйдө көтөргөн болсо, ал текебердик кылды. Жана текеберлерге Алланын балеси түшөт, ошол баледен ал да кур калбайт, дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Абдуллах ибн Умар өзүнүн хадисинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан кыямат күнү күнөкөрлөр кай абалда тирилүүсүн сыпаттап, ошол эле кезде текебер адам кыяматта кантип тирилет дегенде пайгамбарыбыз ушинтип айткан экен. Кыямат күнү кээ бир адамдар адам сүрөтүндө, бирок көлөмү кумурскадай майда абалда тирилишет. Аларга ар тараптан кордук болот, ар тараптан аларды тебелеп кетишет. Адамдардай, бирок кумурскадай көлөмдө болгон адамдарды кордук менен алар тирилишип, ар тараптан алар тебелеп кетишет. Алар кимдер десе, алар бул дүйнөдө текебер болгондор. Аллах Таала азап перишлер менен аларды тозоктогу буляс деп аталган бир зынданга, тозок зынданына таштайт. Жана алар ал жерге түшүшү менен аларды тозок ар тараптан ороп алат. Жана алар суусаганда иче турган нерсеси тозок элинен аккан кандар жана илеңдер болот, дейт Аллах өзү сактасын. Демек текебердик ушунчалык бир төмөн, ушунчалык бир ыплас нерсе экен, кыяматта анын акыбети бул ириң жана кан ичкизе турган амалдардан болуп эсептелинет экен. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадис кудусте айтат, Аллах Таала айтты: текебердик, текебердөнүү, менменсинүү Аллага гана таандык. Алла гана текеберленсе болот, анткени Аллах Таала бир тамчы суудан адам баласын жаратты. Аллах Таала түркүксүз асмандарды жаратты. Аллах сыймыктанса, Аллах текеберленсе болот. Умар разияллаху айткан экен: эй адам баласы, сен эмнеге текеберленесиң? Эгер сен эки уяттуу жайдын, эки уяттуу жердин ээси болсоң, дейт. Атаңдын уяттуу жеринен чыгып, энеңдин уяттуу жеринен төрөлгөнсүң, эки уяттуу жердин ээси болуп туруп, сен эмне үчүн текеберленесиң, деп айткан экен. Урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, бул текебердик деген сыпаттан арылайлы. Адам баласы эч качан текебер болбосу керек. Текеберденип башка бир мусулманды жерге урбашы керек. Абу Бакр разияллаху анху айткан экен: бирөөңөр башка бир мусулманды эч качан кемсинтпесин текеберленип. Силер кемсинткен, силерден кемсинтүү уккан мусулман дагын Алланын алдында бир даражага, улуулукка ээ. Ал силердин алдыңарда кемсинткени менен Алланын алдында улуу, дейт Абу Бакр разияллаху анху. Эми ушул текеберленүүнү айткандан кийин андан арылган адам сөзсүз кичипейил болот. Кичипейилдикке келчү болсок, пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын өзү кичипейил болчу. Мухаммед пайгамбарыбыз ислам динине үндөө максатында Мекке шаарынан 40 километр алыста жайгашкан Таиф шаарына барып, адамдарды жалгыз Кудайга сыйынууга чакырат. Бирок тилекке каршы ал элдин зөөкүр адамдары бала чакасы менен бардыгы колдоруна таш алып, пайгамбарыбызды таш баранга алат. Ошол кезде пайгамбарыбыздын кабарларда келишинче бут кийими, калоштору канга толуп, пайгамбарыбыз бир бакка кирип араң кутулат алардын зулумдугунан. Ошол кезде башын көтөрүп өйдө караса Жебрейил периште турган экен. Эй Мухаммед, менин жанымда мунул Таиф шаарынын эки тоосунун тоолордун периштеси турат. Бир дуа кылыңыз, сизди канга бөлөгөн, канга беленткен ушул элге бир дуа кылыңыз, ушул периште ушул эки тоо менен аларды жексен кылып жок кылып салсын, деди эле пайгамбарыбыз: жок, алар менин алсыздыгыман, мен жакшы түшүндүрө албаганымдан алар динге келе албады. Мен ошол каргыш дубамды тилек дубага алмаштырайын, мен Аллахка ушинтип суранайын, ушул Таиф элинен Аллахтын өзүнө гана сыйынган жана Аллахка эч бир нерсени шерик кошпогон, Аллахтын сөзү Куранды мыкты өздөштүргөн, жаттаган урпак чыгышына дуба кылайын, деп айтты. Бүгүнкү күндө Куранды эң аз убакта жаттагандык боюнча, Куранды мыкты жаттоо боюнча биринчиликти эч качан бербей келген дүйнөдө азыркыга чейин ушул Таиф шаары болот. Бул да пайгамбар саламдын кичипейилдик жана дубасынын себеби менен. Эми пайгамбарыбыздын сахабаларынан кичипейилдикти үйрөнчү болсок, текебердиктин тетириси болгон, сүйүктүү амал болгон, Аллах сүйүүчү амал болгон кичипейилдикке токтолчу болсок, Билал разияллаху анхудан үлгү алайлы. Билал разияллаху анху сахабалар менен олтурган кезде сахабалар өздөрүнүн уруулары менен, өздөрүнүн улуттары менен сыймыктана баштады. Кезек Билалга келип, эй Билал, сен кайсыл уруудансың, деп айтканда
Bilal süylü elek Salman al-Farsi, bul bir kara tektü, kara ayaldın, negir ayaldın balası da bunun tegi var böyle de aytı. Kemsintü körgön Bilal ilagan boyunca, öksügön boyunca Paygamberimizin alnında kelip, ey Allah'ın elçisi, meni Salman uşunday dep aytı degende Paygamberimiz Salman al-Farsini çakırıp, bolgon nersini aytkanda Salman al-Farsi künösün düşünüp, moynunu alıp, Bilal radiyallahu anh'ın canına kelip, ey Bilal, мен башымды чөгөлөйм мунул кумга, чөлдүн кумуна. Мунул баштарды ушул кара буттар кумга малымайынча мен башымды көтөрбөйм дегенде Билал разияллаху анху эй Салман аль-Фарси, мен сени кечирдим, башыңды көтөр. Мен сени кечирдим деп. Жок, ушул мен кемсинткен кара буттар менин башымды кумга малымайынча мен баштарды көтөрбөйм десе тарыхта калган таасирдүү сөздү айтат Билал разияллаху анху. Эй Салман, башыңды көтөр. Кантип мен Аллага сажда кылган баштарды кемсинтейин деп айткан экен. Демек, бул дагы сахабалардын кичипейлигинен бир далалат. Биздин бүгүнкү маселебиз ушул текебердүүлүк жана өзүнөн өзү таң калуу деген маселе, же болсо өзүнө өзү суктануу деген маселе болчу. Өзүнө өзү суктануу боюнча айтчу болсок, пайгамбарыбыздын бир хадиси менен жыйынтыктаймын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Саласун мухликат". Адамды үч нерсе кыйроого, бул дүйнөдө дагы, тиги дүйнөдө дагы кыйроого учуратат. Шухул мута. Адам баласын кыйроого учуртуучу биринчи нерсе бул өтө сараң болуу. Аллах берген нерселерге башкаларга берүүдөн сараң болуу. Жана ва муттаба, жана өзүнүн нафсын эрчүү, өзүн кумар калосунда кул болуу. Жана адамды кыйроого учуратуучу үчүнчү нерсе ва ижабил мар'и би нафсих, өзүнүн өзүнө өзү таң калуусу, өзүнө өзү мактануусу, өзүнүн кылган иштерине мактануусу мына ушул адамды дейт эки дүйнөдө кыйроого учуратат дейт. Урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, текебердүүлүк менменсүнү бул бир гана Аллага таандык. Аны пенде эч качан өзүнө өздөштүрүүсү жакшы эмес. Текебердүүлүк бир гана кайгы алып келет, бир гана кыргын алып келет. Адам өзүнө өзү таң калуусу ал бир гана Алланын алдында жек көрүүгө гана алып барат. Ошондуктан баарыңыздарды Аллах Тааланын сүйүктүү сыпаты болгон, пайгамбарыбыз бизди үндөгөн сыпат, кичипейлдик сыпатка өзүмдү жана сиздерди чакырып кетемин. Аллах Тааланын баарыбызга тынчтыгы, рахматы, берекеси болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.